Каржы министрлигинин эсебине караганда мамлекеттик казына 11 миллиард сомго. Бөксөрмөкчү эгер деле тактап айтканда салык кызматынан бул көлөмдө жана бажы кызматынан ошондой эле 4,7 миллиардка тартыштык сезилет. Эгер деле буга мамлекеттик мүлк фондун кошсок, андан аукциондору эгер ишке ашпай калса жок дегенде эле 1 миллиардтык тартыштык сезилмекчи. Кеп кылынган 11 миллиардтын ордун толтуруу оңойго турбайт. Орой эсеп менен эле казынанын 5-тен 1 бөлүгү оюлду дегенге барабар. Мамлекеттик кызматкерлердин сый акчаларын, иш сапарларды жана кошумча чыгашаларын кыскартканда чогулуп келип 3 миллиард чыгат. Калган акчаны табуу үчүн фискалдык органдардын ишин жөнгө салуу зарыл, дейт депутаттар. Кабыл алынган бюджет туруктуу, анын киреше чыгашасы туура эсептелинген. Экономика жана ички дүң продукциясы өсүп жатат. Эгер тиешелүү кызматтар аларга бекитилген планды аткарылышпаса, өкмөт жооп бериш керек. Бажыдагы аткесиздикти кыскартса, бир тобой акча түшмөк. Бирок өкмөт башка жолду тандагандай, каржы министрлиги саламаттык сактоо тармагына бөлүнгөн каражатты кыскартаарын уккан. Бейөкмөт уюмдары коңгуроо кагып чыгышты. Мындай сценарийди тандашса, ооруканалар бейтаптарын жөндөп дейлей алышпай, тез жардам чакырууларга чыга албай, алакан жай отуруп калат, дейт тиешелүү серепчилер. Минздравтын өзүнүн деле финансысы бүгүнкү күндө аябай аз да, 3 миллиардтан ашыгыраак сумма бар, бирок анын 2 миллиарды жылына эле ошол 2016 жылдан бери бөлүнүп келип аткан финанс. Вот, азыркы күндө көрүп тургандай, диабет, андан тышкары онкологический служба, бул бардыгы за счёт Министерства здравоохранения финансируется этилген үчүн биз деген Минздравтын дагы финансированиясына мындай каржылоосун бир аз көтөрүшүн суранып атабыз да. Эч качан соцсектордун акчасын кыскартканга болбойт. Дары-дармек камсыздоочу кызматтар андан бетер таңданып турган маал. Мамлекеттен акысыз дары алган бейтаптарды камсыздоо эми эмне болот деп бушайман болушууда. Бейтаптар гана эмес, алардын ден соолугуна кам көргөн дарыгерлердин иши жүрөбү же жокпу күмөн болуп турат. Биздин каржылоо 870 миллион сомго кыскараары кабарланды. Анын ичинде үй-бүлөлүк дарыгерлердин айлык маянасын жогорулатуу дагы камтылган эле. Ошондой эле гемодиализге муктаж болгон бейтаптардын саны көбөйүүдө. Аларды камсыздоо аябай оор. Мамлекеттик камсыздоо программасы жокко чыгуу коркунучунда турат. Бейөкмөт уюмдар социалдык секторду каржылоонун көлөмүн кыскартпоо үчүн күрөшөрүн убадалашты. Активисттер каржы министрлигинен тартыштыктын себептерин түшүндүрүүнү талап кылышууда. Ал эми жооптуу ведомствонун атка минерлери бул темада эч кандай комментарий бериш элек. Канат Рыскулов, Асхат Ибраимов, НТС.